Саламатсыздарбы. Эмесе Ошондо программасы. Жумадан ишембиге караган түнү Кыргыз чек-арасына жакын жайгашкан Казакстандын 3 айылында Масанчи, Аухатты жана Сартөбө айылдарында ири улут аралык кагылышуу болду. Тиричилик арыздашуусунан чыккан бул кагылышууга 1000ден ашык адам катышып, ого атышуу болуп, ондогон үйгө өрт да коюлду. Расмий кабарларга караганда 10дон ашык адам абыт кетти. 11 дегенде сан айтылууда. 30 үй өрттөнүп, 4000ге жакын адам чек-арадан өтүп Кыргызстанда баш калкалады. Расмий эмес маалыматтар боюнча 12000 адам келген. Алар негизинен аялдар, карылар, жаш балдар. Кээ бирлери Токмоктун бейтапканаларында медициналык жардам алды. 10дон ашыгы ооруканага жаткырылды. Жапа чеккендердин көпчүлүгү дунгандар. Кыргызстанда жашаган дунгандар аларга жардам берүү аракеттерин уюштурду. Жергиликтүү бийлик атайын штаб түздү. Милиция, чек-ара кызматы, башка мамлекеттик органдар күчөтүлгөн тартипке өткөрүлдү. Ишемби күнү качып келгендер рахматын айтып үйлөрүнө кайта баштады. Айрымдар кагылышуу атайын уюштурулган кутумчулуктан чыккан дейт. У меня 4-классная девочка в 4 классе. Мама, Менин кызым 4 класста окуйт. Ошол менден сурап жатпайбы? Апа, биз эмне Сирияда жашап жатабызбы? Деп. Биз ал түндү араң өткөрдүк. Жаман бир нерсени уксаң, жүрөгүң солк этет дейт. Жаман бир нерсе көрсөң, андан да жаман. А жаман бир нерсенин арасында болсоң, жүрөгүң жарылат экен. Андайга туш болбогула. Алар эч кимди, балдарды да аяган жок. Алар адам эмес. или ни детей, никого. Это разве люди? Бирок айрым кыргыз жарандары өзгөчө эртеден кечке социал тармактарда отургандар чек-араны жаап салып, эч кимди өткөрбөш керек деп болчу дейт. Анткени 10-жылдагы окуялардан кийин Казакстан өз чек-арасын жапкан. Башкалар болсо, эми Кыргызстанга Казакстандан келген дунгандар кетпей коюшу мүмкүн деп тынчсыздана баштады. Мындан да жаман экстремисттик ой пикирлер айтылып кетти. Сабаттуулук жоюлуп, маданият деградацияга учураганда коомдо ушундай пикирлер үстөндүк кыла баштайт. Жапа чеккендерге жардам көрсөткөндүн ордуна чек-араны жаап салыш керек экен деген жана кордукка учурагандарды чек-аранын артында кордой беришсинби? 10 жыл мурда Казакстан чек-арасын жаап койсо, кыргыздар кек сактап, окшош окуя болгондо өчүбүздү алалы деп күтүп отурган экен да. Жана ушундай улутчулдукка кошулган популизм азыр Кыргызстанда гана эмес, сабаттуу баштуу Европада дагы баш көтөрүүдө. Коомдогу ушундай ыплас көз караштардан пайдаланып, айрым партиялар добуш чогултуп, парламентке да өтө баштады. Орусияда болсо, айрым улутчулдар Борбор Азиядан келген мигранттарды өлтүргөнүн видеого жазып, соц тармактар аркылуу таратып жаткан учурлар да бар. Мындай улутчул мааны коом менен улут жетили электигин гана көрсөтөт. Андан пайдалангандар алысты аңдай албаган тар кызыкчылыктын гана кулдары. Коомдо мындай абалдан түзүлгөнү үчүн бийлик менен элдин элитасы да күнөөлүү. Кайсы бир жаңжал чыгарыш керек болгондо, калктын айрым катмарларында калган мындай улутчул көрүнүштөрдү ар дайым өтө чеберчилик менен атайын кызматтар да пайдаланат. Айрым талдоочулардын изилдөөлөрүнө караганда, СССР чачыраар алдында анын ар башка булуң бурчунда пайда болгон улут аралык кагылышууларды ошол кездеги КГБ уюштурган. СССР чачырап, анын ордунда эгемен жумурияттар түзүлгөндө дагы, аларда улам кайра чыккан мындай жаңжалдар дагы ошол эле күчтөр тарабынан уюштурулган жана алардын таасири Европага чейин жеткен. Коом менен улут чыныгы коом жана улут болом десе, улутчулдукту жоя ала тургандай ден соолукка ээ болууга тийиш. Анткени ошондо гана ага каршы иммунитетке ээ болот. Ошондо гана провокацияларга алдырбайт. Дени сак эмес бийлик үчүн болсо, коом менен эл канчалык сабатсыз болсо, ошончолук пайдалуу. Анткени андай коомду башкаруу ошончолук оңоюраак. Бийликке андан башканын кереги жок да. Ошондуктан ар бирибиз сабатыбызды арттырып, билимибизди өзүбүз жогулатыш керекпиз. Ошондо саламатта калыңыздар.